Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Тергөө абагынан качып кеткендердин экөө кармалды. Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайынан качкан 4 кишинин экөө Бишкек шаарына кире бериште таксиде баратканда колго түштү. Алар адам өлтүрүү жана каракчылык боюнча айыпталган Рамиль Базаркулов менен Бакыт Дилдешевтер болуп чыкты. Кечээ таңга мал аталган мекеменин убактылуу кармоочу жайынан оор кылмыштарга шектелген 4 адам качып чыккан. Алдын ала маалыматтарга караганда, бирөөлөр электр жарыгын 13 мүнөткө өчүрүп, айыпталгандар отурган камеранын эшигин ачып берген. Бул боюнча прокуратура нөөмөттө болгон 9 милиция кызматкерин суракка алууда. Ал эми абактан качып чыккандардын дагы экөө 1985 жылкы Бактият Ачылдурдиев менен 1989 жылкы Кайрат Жанботоевтерди издөө уланып жатат. Аты жөнүм Рамиль Базаркулов Тамир Мусабекович. Тулган жылы 1979-1996. Абактан качып колго түшкөн Рамиль Базаркулов былтыр 30 жаштагы кызды өлтүрүүгө катыштыгы бар деп шектелип кармалган. Ошондон бери соттун өкүмүн күтүп, акыркы убакта Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайында жаткан. Айыпталуучу сурак учурунда качып чыккан күнү эшик ачык болгонун билдирүүдө. Ким баштады качабыз деп? Төртөөн эшикке чыгып көрүп калдык да. Көрүп калып, ким баштады биринчи? Ким айтты кеттик качтык деп? Биринчи мен барып карап айттым, эме качып экен деп. Ишенбей коюшту, койчу ачыкмаш деп. Качып каяка баралы дедиңер эле? Бара тургандар жерге сок болчу. Кармалгандардын дагы бирөө 38 жаштагы Бакыт Тилдешев каракчылык кылган деп айыпталып камакка алынган. Кечээ эртең менен алар тергөө изоляторунан качып чыккандан кийин Рамиль Базаркулов экөө беркилерден бөлүнүп таксиге отуруп Бишкекти көздөй келе жатышкан. Ошол жерден Бишкек шаардык 1-май райондук милициясынын кызматкерлери тарабынан кармалышып, кайрадан тергөө абагына жеткирилген. Максатым эле жокко чыгып эле качкан, өзүм эле билип алдым. Качкан үчүн өкүнүп атасыңбы? Өкүнөм. Калган эки адамды издөө иштери уланууда. Алар каракчылык беренеси боюнча камалган 32 жаштагы Бактият Ачылдурдиев жана адам өлтүрүү боюнча айыпталып жаткан 28 жаштагы Кайрат Жанботоев. Аларды кармоо үчүн стационардык посттор күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат. Ошондой эле кылмышка шектүүлөр кандай шартта качканы жана абактын кызматкерлеринин буга тиешеси барбы же жокпу такталууда. Эми булар төртөө качышкан. Төртөө качып туруп анан баягы экөө чогуу жүргөн экен көчө кармалганда. Калган экөө боюнча дагы азыркы учурда баягы ыкчам иш аракеттери жүргүзүлүп атат кызматкерлер тарабынан. Анан алар да кармалса маалымат беребиз. Азыр эми мына жаңы эле кармалды, алып келинди. Азыр тергөөдө көрсөтмөлөр атышат, анан көрсөтмө негизинде дагы толук маалымат беребиз. Чындыгында эле бул окуяда суроо жараткан жагдайлар көп. Алсак, расмий маалыматтар боюнча абакта алар таңкы 6:00 качкан. Ал эми таксинин айдоочусу эки качкынды Ош базарына түнкү саат 2:00 жеткиргенин билдирген. Ал качкындардын сүрөтүн жалпыга маалымдоо каражаттарынан көрүп таанып, милицияга өзү кабарлаптыр. Өткөчү мен могу эмеден жасоо алам. Кийимдерин ар түрүп прокуратура. Ушул эле убакта май куюучу жайлардын бириндеги камерага шектүү жарандардын өтүп бараткан түшүп калган. Бул тасмада да убакыт түнкү саат 2:30 деп көрсөтүлгөнүн байкоого болот. Мындан улам абактагылар эртең менен эмес түндө качып кеткен деген божомолдор бар. Эң кызыгы ошол түнү абакта электр жарыгы 13 мүнөткө өчкөн. 27-ноябрь күнү кар аралашкан жаанга байланыштуу, ошондой эле катуу шамалдарга байланыштуу бизде Александровка көмөк чордонунан тартылган 10 киловольт абачуу алгысы авариялык өчүрүүгө дуушар болгон. Бул өчүрүү саат 2:00 катталып, бирок ошол эле учурда 13 минутага созулган. Бул 13 мүнөттүн ичинде биздин диспетчерлик кызматтар кайра абачуу алгысын кайра ишке киргизишкен. Ошонун негизинде бул өчүрүү 13 мүнөт гана созулган. Убактылуу кармоочу жайлардагы шартты жакшы билгендер жарык өчкөн убакта деле абактан качып кетүү мүмкүн эмес дешет. Баягы нарядтын баары 12 мүчөсү соо, эч кандай нападение болбогондон кийин сырттан болду. Бул только сырттан жардам берилген. Демек ачылган сырттан ичинен, демек ошол жерде бир чыккынчы отурат деген маанини түшүндүрөт да. Мисалы баягы элүүдөгү, элүүдө деле качалган эмес, кийин билинип атпайбы сырттан ачылганы. Мындай убакка менде дагы окуя болгон. Сырттан бирөө жардам бермейинче ичинен жөн эле чыгып кетүү, түрмөдөн качып кетүү, ИИСден качып кетүү мүмкүн эмес. Мындай варианттар болуп калды да, жүз унчасынын баары уктап калды. Уктап калса уктап калып турат, тигилер камерада отуруп да кандай тиешеси бар? Уктап калышы мүмкүн, халатный болушу мүмкүн. Сокулуктагы убактылуу кармоочу жайдан 4 кишинин качканы боюнча Ички иштер министрлигинин өздүк коопсуздук кызматы жана прокуратура иш алып барууда. Кылмышка шектүүлөр качкан учурда нөөмөттө турган 9 тартип сакчысы суракка алынган. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.
Кыргызстанда ар бир үчүнчү кылмыш Бишкек шаарында жасалууда. Бул тууралуу ички иштер башкармалыгынын жетекчиси Сталбек Рахманов билдирди. Бүгүн шаардык кеңештин депутаттары калаа милициясынан маалыматын укту. Былтыр өлкө боюнча 24 миң кылмыш катталса, анын 10 миңге жакыны борбордо болгон. 2016 жылы Бишкекте 62 адам өлтүрүү болуп, бир иштин бети ачылбай калган. Баш калада тоноо максатында кол салуу көп катталып жатат, деди Сталбек Рахманов. Ош областында документтерди колго жасап, сатып жүргөн кылмыштуу топтун мүчөлөрү кармалды. Ички иштер министрлигинен кабарлашкандай, буга чейин алдамчылык боюнча 3 жолу соттолгон 55 жаштагы адам жана анын 30 жаштагы жардамчысы колго түштү. Алардын жанынан жасалма документтер табылган, анын ичинде чет өлкөгө чыгуучу паспорттор да болгон. Ыкчам маалыматтар боюнча бул адамдар паспорттарды өтө көп көлөмдө жасап, чет өлкөлүк жарандарга сатып келишкен. Кылмышка шектүүлөргө карата иш козголгон, бирок Ош шаардык соту аларды үй камагына чыгарып койгон. Аларды камакка алуу боюнча Ички иштер министрлиги жогорку соттук инстанцияга кайрылды. Учурда бул кылмышка тиешеси бары башка дагы адамдарды аныктоо иштери жүрүп жатат. Президент ички валюталык рыноктагы абалга кылдат көз салууну жана инфляциянын деңгээлин ооздуктоо боюнча чара көрүүнү тапшырды. Бүгүн өлкө башчысы Сооронбай Жээнбеков улуттук банктын төрагасы Кубанычбек Кулматовду кабыл алды. Анда башкы банкир нактылай эмес эсептөөгө өтүү программасы боюнча үчүнчү баскыч ишке ашып жатканын билдирди. Кубанычбек Кулматовдун айтымында бүгүнкү күнү дээрлик бардык мамлекеттик жана муниципалдык органдар майынаны банк карталарына которуу системасына өтүштү. Буга байланыштуу аймактарда акча каражаттарын нактылай алуу жана тейлөө кызматтарына төлөө боюнча кыйынчылыктар байкалууда. Президент бул мүчөлүштүктөрдү жоюуну тапшырды. Ошондой эле Сооронбай Жээнбеков улуттук банкка кайра иштетүү тармагына насыя берүүнүн көлөмүн көбөйтүү милдетин койду. Мындан тышкары ар кандай спекуляциялардын жана улуттук валютанын алмашуу курсунун кескин өзгөрүшүн болтурбоо максатында ички валюталык рыноктагы абалга жакшылап көз салып, инфляциянын деңгээлин ооздуктоо боюнча тиешелүү чараларды көрүүнү тапшырды. Укук коргоочулар Чубак Ажы Жалиловдун экинчи аял алганы тууралуу билдирүүсүнө баа берилиши керек деп эсептешет. Бул боюнча кылым шамы борбору Бишкек шаардык прокуратурага кайрылмай болду. Борбордун жетекчиси Азиз Абдырасулованын айтымында Кыргызстандын ар бир жараны өлкөнүн конституциясын сакташы керек, ал эми мыйзамды билбегени жоопкерчиликтен кутултпайт. Андыктан көзөмөл органдар мурдагы муфтийдин айткандары боюнча иликтөө жүргүзүшү керек дешет укук коргоочулар. Бүгүн интернетке диний кызматкердин видео интервьюсу жарыяланды. Анда Чубак Ажы Жалилов жакында эле экинчи аял алганын, буга байбичеси капа болуп жатканын айтып, дагы бир жубайды багууга кудурети жеткен эркектерди анын жолун жолдоого чакырат. Белгилей кетсек, Кыргызстандын кылмыш кодексинин 153 беренеси боюнча эки же андан көп аял алгандар 2 жылга чейин эркинен ажыратылат. Ыңгайыш болсо ичиңизден окусаңыз болот, сизди экинчи аял алды деп уктук, ошол чынбы дейт. Ушул чын, урматтуу деп турганым. Мурдагы муфтий, учурдагы алымдар кеңешинин мүчөсү Чубак Ажы Жалиловдун экинчи аял алганын жарыялаган видеосу интернетте кызуу талкууланып жатат. Ал тасмада анын кат түрүндөгү суроолорго жооп берип жатып, экинчи аял алганын ырастаганын көрүүгө болот. Анда Чубак Ажы буга чейин көп аял алуу маселесин козгоп келгенин, башкаларга үлгү болуу үчүн ушундай чечим кабыл алганын да кошумчалаган. Мен үйлөндүм дагы, бирок ажырашкан жок. Мун байбичем менен бир аз капа болуп атат, бирок капа болгону менен мен ойлойм, бардыгы орунда экен. Анын капа болгон какысы бар, укугу бар, кызганга укугу бар. Мен үйлөндүм ошол Түркияда бала багып иштеп жүргөн, турмуштан ошол күйөөсү өтүп кетип жесир калган 30-дагы келинге үйлөндүм, 30-дан өткөн. Мен айтам, кыздарды Кытайга жибербек эле, Түркияга жибербек эле, Россияга жибербек эле, ошолорду карагыла, баккыла деп өзүм осуят айтам. Үйлөнгөнгө ниетим жок эле, бирок мен ушул өзүм элге үлгү болуп берейин. Эгер мен баштабасам, ким баштап берет? Бардыгы сөз боюнча калбасын. Жок эле дегенде мен дагы ошол кыргыздын кызын карап багып, ошонун курсагын тойгузуп, элге үлгү болуп берейин деп үйлөндүм. Чубак Ажынын ачык билдирүүсү боюнча укук коргоочу Азиза Абдырасулова Бишкек шаардык прокуратурасына кайрылууда. Анын айтымында Кыргызстандын кылмыш кодексинин 153 беренесине ылайык эки же андан ашык аял алуу бул кылмыш болуп саналат. Аны далилдөө үчүн күбөнүн көрсөтмөсү, жабырлануучу тараптын кайрылуусу, медициналык экспертиза же экинчи аял алганга шектелген адамдын
моюн калуусу керек. Биринчиден Чубагажы Жалилов бул көчөдөн келген киши эмес. Аны Кыргызстанда көп урматтайт, анын айткан акыл насааттарын көп угушат. Көп жаш жигиттер анын айткандарын жасаганга, кайталаганга даяр. Ал эми бүгүнкү кайрылуусунда эки нерсеге абдан көңүл бөлүш керек. Биринчиси, ал өзүнүн мыйзамды бузганын моюнуна алып атат. Мен мыйзамды буздум, мен кыргыздын бардык салты менен үйлөндүм деп айтып атат. Ошол эле убакта аялынын нааразы болгонун айтып атат. Мен аялым эми кызганганга укугу бар, капа болуп атат, бирок өтүп кетет деп. Ал эми экинчиси болсо, бул кыргыздын башка жигиттерин дагы үйлөнө бергиле, коркпогула деп. Аялдарга болсо, күйөөлөрүңөр үйлөнсө, силер кызганбагыла, мүмкүнчүлүк бергиле үйлөнгөнгө деп кайрылып атат. Кыргыз коомчулугунда көп аял алуу маселеси 90-жылдардан баштап талкууга түшкөн. Муну алгачкылардан болуп Өзбекгажы Чотонов көтөрүп чыгып, керек болсо аны жүзөгө ашырганын коомчулукка ачык жарыялап келген. Эксперттердин айтымында эки аялы менен бирдей жашап жаткандар көп эле кездешет. Бирок бул боюнча эч ким жоопкерчиликке тартылган эмес. Тескерисинче аны мыйзамдаштыруу маселеси байма-бай көтөрүлүп келет. Экинчи ачык жарыялап атат, экинчи жолу болуп атат. Тилекке каршы ошондой эле бир коомчулук биз дагы туура эмес тиги бир убакты болгон жок, ошондо бир сөз болгон тиги түз эфирде болгон ойлордо да мына кыздардын баары бузулуп кетип атат, денесин сатып көчөгө чыгып кетип атат. Ошон үчүн андан көрө экинчи аял болушсун алар деп, ошонун кесепети боло берет деп туруп эле ачык чыккан болчу да, ошо мен деле күнөөлүүмүн, сотко берген жокмун, анан азыр болсо билгениңерди кылып алгыла деп туруп азыр мына тиги биздин прокуратура кантет. Чубагажынын билдирүүсү көп аял алуу маселесин кайрадан козгоду. Интернетте бул боюнча пикирлер бир кылка эмес, бири ага каршы чыкса, кээ бирлер аны колдоого алышууда. Мирбек Айткеев, Нурбек Баров, НТС. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.